Yeah. Добр. Рус. Elesinden ketpetesinden баягы көз карашың тектеген көздөрүңдөй сенин сулуу карага таппай койдум дүйнө жүзүн аралап өкүнөмүн эми кайдан табам кайда экениңди айтсаң издеп барам жүрөгүмдөн орун эледиң жан көздөрүм сени дагы тиктөө кызар өттү күндөр дагы качан көрөм дагы кайсы күнгө чейин ыйлайт жүрөк ал жүрөгүм сен деп гана согот эч бирөөнүн ага кереги жок бөлөк сенсиз жашоо мага азап тозок жалгыз аны сүргүм келбейт кереги жок менин жашоом сени менен кызык сенсиз жашоо бул бир гана жалгыздык эчелестен кетпейсиң негедир көз карашыңдан секетиң эстен кетпейт элесиң негедир көздөрүңдөн секетиң сени көргөн кез дале ушул күнгө чейин эстен кетпес жүрөгүмдө ошол сезимдер эмне үчүн алар кайра кайтып келбес жок дегенде көрүнүп эле койсага болгон жылуу сезимдер ойго сени сүйөм ушул күнгө чейин сени издеп жүрүткөндө кан терим эмне кыйнайсың эмне кылдым сага көргүм келет сени жетпегендей аба сенсиз жашоо өзүн угундай эмес сени сүйөм бирок сунган колум жетпес эми билбейм дагы кайда барам сени таппай издеп дагы жалгыз калам менин жашоом сени менен кызык сенсиз жашоо бул бир гана жалгыздык эчелестен кетпейсиң негедир көз карашыңдан секетиң эстен кетпейт элесиң негедир көздөрүңдөн секетиң эчелестен кетпейсиң негедир көз карашыңдан секетиң эстен кетпейт элесиң негедир көздөрүңдөн секетиң эчелестен кетпейсиң негедир көз карашыңдан секетиң эстен кетпейт элесиң негедир көздөрүңдөн секетиң көздөрүңдөн менин секетим. Делать будем. Жестко делать. Чего вы меня пугаете? Пуганые. Белая камрюха твоя, ее и поставишь. Справедливо? Нам басын кесіп аламыз ғой деймін жігіттер, а? Не надо, Жан. Руслан! Ты что, решил с меня спросить, что ли? Какой нахрен партнер? Гандон ты, Жан. Ты чё, сбрить меня решил? Я не понял. Вы чё, рамсы попутали? По-другому я с вами буду говорить. Понятно? Руслан, Поехали. Со мной один старик сидел. Вот он многому меня научил. Научил терпеть, когда плохо, и относиться ко всему так, как оно есть, с довольством. Оказывается, над каждым человеком как бы есть чаша, в которой по капле накапливаются все те несправедливости, которые человек совершает. И может произойти так, что эта чаша переполнится, и тогда все это зло выливается на него.